Гөк бөрүдөй талашка түшкөн партия. Тайгазанга кемиси салат. Кыргызстан социал-демократиялык партиясындагы төңкөрүштү юстиция министрлиги тааныды. СНГ-да бул биринчи жолу болуп жатат, ошондуктан көпчүлүгү буга мындай кандайдыр бир таң калып жатат. Экс-президент Алмазбек Атамбаев башкы прокурорго арызданды. Партия маселеси анын пайдасына чечилбесе радикалдык кадамдар башталары эскертилди. Биз жөн эле партияны берип калып кол кушуруп отуруп калбайбыз, биз аягына чейин күрөшөбүз. Немец ишкерлери Кыргызстандын энергетика тармагына, жаңгагына, таштанысына кызыгууда. Сооронбай Жээнбековдун Германияга сапарынын жыйынтыктары 1 миллиард евролук келишимге кол коюлду. Германия 21 миллион еврога 3 шаарда 3 оорукана салуу ниетин билдирди. Паспортчыры, каттоо кызматынын 3 жооптуу аткаминери абакка киргизилди. УКМК 3 жылдан бери түзүлүп келген схеманын бетин ачты. Алматы шаарындагы Мюнхен ресторанындагы жолугушууда бул жол менен мамлекеттик каттоо кызматынын жооптуу кызматкерлерине сыйакы төлөп берүү маселеси дагы талкууланган. Кыргызстан миллиондогон чыгымдардан куткарылды. Бул чуудан кийин каттоо кызматынын жетекчиси Алина Шайыкова жумуштан алынды. Эл ишенбеген жана эң коррупциялашкан деп эсептеген мамлекеттик органдар, бажы кызматы, ички иштер министрлиги дагы деле биринчи орунду бербей сап башынан түшө элек. Таможня. Ну, все говорят таможня. ГРС. Саламатсыздарбы, эфирде апта жыйынтыгын чыгарган жумалык программасы, студияда Айнура Кабатай кызы. Кыргызстан социал-демократиялык партиясынын айланасына кызыктай жагдай түзүлүп, эки лидер кош бийлик жүргүзө баштады. Бири-биринин аракетин таанып алган эки топ КСДП меники деп талашып жатканына көп эле болгон. Бирок бул жума юстиция министрлиги алардын бир тарабынын чечимин бекемдеп берди. Ошентип, министрликтин бирдиктүү реестринде Кыргызстан социал-демократиялык партиясынын лидери Алмазбек Атамбаев деген сөз өчүрүлүп, ордуна Сагынбек Абдрахманов деп жазылды. Аны менен кошо партиянын дариги дагы алмаштырылып, реестрде форма эмес, эркиндик деп көрсөтүлдү. Сагынбек Абдрахманов Алмазбек Атамбаевке кайрылып, партияга тиешелүү документтерди мөөрдү өткөрүп берүүнү суранды. Ал эми Улуттук банктан КСДП-нын эсебин тоңдурууну өтүндү. Экс-президенттин мүнөзү эми муну жөн койгонго жол бербесе керек. Азырынча өзү үн ката элек. Болгону башкы прокурорго арызданып, юстиция министрине карата кылмыш ишин козгоо өтүнчү жазылганы гана айтылды. Эки тарап тең сотко кайрылбайбыз дейт, анткени териштирүү көпкө созулуп, парламенттик шайлоого катышуу мүмкүнчүлүгүнөн ажырап каларын жакшы түшүнүп жатышат. Сагынбек Абдрахмановдун тобу партияга ээ болдук деп, кийинки шайлоого шымалана кам көрө баштады. Ал эми Алмазбек Атамбаевдин тарабы КСДПны сактап калуу үчүн керек болсо мыйзамды бузганга даяр экендигин жарыялады. Бирок кандай жол менен экенин ачыктаган жок. Митинг жөнүндө айтып жатышса керек. КСДПК Атамбаевсиз бул кыймылы, бул партиянын ичинен чыккан кыймыл. Кыймыл ал өзүнүн эмесин, миссиясын токтотту. Биз бүгүнкү күндө бир эле партиябыз. Бүгүнкү күндө бизде мөөр жана устав колубузда жок болгондуктан биз бүгүнкү күнү только төрөганы гана мүнөздөн өткөрдүк. Что это не рейдерский захват, рейдерлик деп айтып атат да. Бул Кыргызстандын жаңы тарыхында, урматтуу журналисттер, бул биринчи жолу болуп жатат. Бул Кыргызстанда эле эмес, мен ойлойм, бул СНГ-да бул биринчи жолу болуп жатат, ошондуктан көпчүлүгү буга мындай кандайдыр бир таң калып жатышат да. Бизди КСДПны азыр укук талаадан түртүп чыгарып жатышат. Эгерде бизди ушу биз жөн эле партияны берип калып кол кушуруп отуруп калбайбыз, биз аягына чейин күрөшөбүз, биз партияны бербейбиз. Биз 2020 жылы ушу КСДП партиясы менен барабыз. Ага чейин азыр силер суроо беришиңиздер мүмкүн, эгерде баягы сот болуп анан баягы все-таки баягы рейдерлик жол менен тартып алса иш аракеттер кандай болот деп анда көрө жатарбыз. Биз айтып атабыз, биз азыр бизди ошого муктаж кылып жатат, укук талаадан чыгып иш алып баргангачы. Эгер ошондой боло турган болсо биз күрөшөбүз аягына чейин. Башкы прокуратура Атамбаевден арыз түшкөнүн ырастады. Андан башка маалымат айтыла элек. Башкы прокурор Өткүрбек Жамшытов өзү болсо бул жумада парламентте жылдык баяндамасын жасап депутаттардын батасын алды. Башкы көзөмөл органдын жетекчисине эл өкүлдөрү тарабынан курч суроолор дээрлик жок болду. Ошентсе дагы Өткүрбек Жамшитовдун отчетунун арты менен көп кылмыш иштеринин чоо жайы коомчулукка ачыкталды. Эки жыл мурда дачасы конушуна кулаган учак боюнча кылмыш иши жанданыптыр. Бирок кандай жагдайлар негиз болду? Айыпталуучу тараптар кимдер экени жашыруун бойдон калууда. Дагы бир чуулгандуу иш.
мыйзамдагы Уру Азиз Батукаевдин абактан мөөнөтүнө мурда мыйзамсыз бошотулушу. Башкы прокурор Өткүрбек Жамшитовдун айтымында бул боюнча кылмыш иши дагы жандандырылды. Анын алкагында эми көп киши суракка чакырылат. Мөөнөтүнө мурда бошотуу тууралуу чечим чыгарган Нарындын соту Азиз Батукаевди аэропортко чейин узаткан генерал Зарылбек Рысалиев уюшкан кылмыштуу топтун ана башчысын бошотуу мыйзам чегинде болгон деп бир нече жолу кайталаган. Ошондогу башкы прокурор Аида Салянова Крым төбөлдүн ичер суусу түгөндүү 2 жумалык өмүрү калыптыр деп күйүп бышкан мурдагы акыйкатчы Турсунбек Акун жана мыйзамдагы ууру айыкпас оор илдетке кабылган деп жазып берген дарыгерлер тобуна тергөөчүлөрдүн суроосу көп болсо керек. 2013 жылы бул иш коомдук резонанс жараткандыктан айрым аткаминерлер кызматтан алынып, ошол бойдон бул окуяны эч ким деле эстебей калган. Ал эми туура бир жыл мурда Бишкек жылдык берүү борборунун жаңылоодогу коррупция боюнча козголгон кылмыш ишинин жыйынтыктары чыга баштады. Кечээ улуттук энергохолдингдин мурдагы башчысы Айбек Калиев, анын орун басары Нурлан Садыков, ТЭЦ-тин ошол кездеги директору Нурлан Өмүркул уулу, электростанциялар ишканасынын экс-жетекчиси Узак Кыдырбаев, анын орун басары Бердибек Боркоев, ТЭЦ-ти модернизациялоо тобунун жетекчиси Темирлан Бримкуловторго карата соттун өкүмү чыкты. Айбек Калиев 2,5 жылга, Узак Кыдырбаев 4 жылга, Бердибек Боркоев 8 жылга, Темирлан Бримкулов 2,5 жылга эркинен ажыратылып, баары тең акчалай айып төлөмөй болушту. Алар былтыр апрелден бери камакта болгондуктан тергөө абагындагы ар бир күнү 3 күн деп эсептелинет. Ал эми соттук териштирүү учурунда үй камагында болгон улуттук энергохолдингдин төрагасынын мурдагы орун басары Нурлан Садыков 2,5 жылга, Бишкек ЖЭБнин экс-директору Нурлан Өмүркулулу 4 жылга кесилди. Паспорт боюнча тендер чуусудагы Бишкек жылдык борборундагы жанжалдан кем болбой калды. Жарандардын чет өлкөгө чыгуусу үчүн биометрикалык документтин бланктарын жасоо боюнча өткөрүлгөн тендердин жыйынтыгы мыйзамсыз деп табылып, мамлекеттик каттоо кызматынын 3 жооптуу аткаминери тергөө абагына камалды. Биометрикалык паспорттор боюнча тендер былтыр октябрда өтүп, жеңүүчү аныктоо үчүн комиссия 3 ай иштеп, жыйынтыгы февралда чыгып, литвалык компания утканы жарыяланды. Буга дароо жеңилген ишканалар нааразы болуп, тиешелүү жактарга арыз жазган. Текшерүүнүн жыйынтыгы менен коррупция беренесине ылайык кылмыш иши козголду. Тергөөнүн маалыматына караганда Кыргызстанга пайдасыз келишимди түзүп жиберишкендерге бюджетке 253 миллион сом зыян келмек. Ал эми жарандардын паспорт алуусу 165 сомго кымбат түшмөк. Кылмышка шектүүлөр кармалгандан кийин аларды колдоп чыккандар көбөйдү. Шектүүлөр кылмышты кыла элек болгондуктан аларды ниети үчүн жазалоо туура эмес дегендер дагы болду. Ошол эле мамлекеттик каттоо кызматынын жетекчиси Алина Шайыкова Facebook-тагы баракчасына ачууланган билдирүү калтырып, өлкөдө иштин сапатына эмес санына көбүрөөк көңүл бурулат деп какшыктап жазды. Мунун эртеси эле ал жумуштан айдалды. Бирок Алина Шайыкованын пикирин айрым IT адистер дагы жактап, 3 аткаминерди камоо менен эми өлкөдө санэриптештирүү иштери токтоп калат деп чыгышты. Албетте кимдин күнөөсү экени тергөөнүн жыйынтыгында жана соттун чечими менен белгилүү болот. Бирок кыңыр иштери аныкталып жатса, сен мыкты адис экенсиң деп көз жаап коюу да мүмкүн эмес. Жаңы муундагы паспорттарды жасоо боюнча тендер чыгына байланыштуу мамлекеттик каттоо кызматынын төрагасынын орун басары Руслан Сарыбаев, мекеменин статкачысы Даниэр Бакчиев жана Инфоком мамлекеттик ишканасынын башчысы Талант Абдуллаев 2 айга тергөө абагына камалды. Алардын баш коргоо чарасы Бишкектин 1-май райондук сотунда жабык эшик артында каралгандыктан сот залына эч ким киргизилген жок. Кармалгандарды колдоо үчүн 150 жакын тарапташтары каттоо кызматында иштегендер IT адистер келип соттун имаратынын алдында күтүп турушту. УКМКдан билдиришкендей, мамлекеттик каттоо кызматынын жетекчилери жаңы муундагы паспортту даярдоо боюнча тендерди одоно мыйзам бузуу менен өткөрүшкөн. Алар сынактан жеңип чыккан литвалык Карсу Пасаулис ишканасынын өкүлдөрү менен тыгыз байланышта болуп, атүгүл айрым аткаминерлер тендерде жеңген компаниянын эсебинен бир нече жолу чет мамлекеттерге баргандыгы аныкталган. Сотко чейинки өндүрүштүк иштердин алкагында тендерди жеңип чыккан чет өлкөлүк компаниянын мамлекеттик каттоо кызматынын кызмат адамдарына тиешеси бар экендиги аныкталган. Азыркы учурда мамлекеттик каттоо кызматынын жетекчилик кызматындагы 3 адам Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин тергөө камак жайынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Учурда тергөө жүрүп жатат. Башкы прокуратура паспорт чырына байланыштуу кылмыш ишин козгоп, бул фактыны коррупция беренеси менен бирдиктүү реестрге каттаган. Башкы көзөмөл органы тендер өткөрүүдөгү мыйзам бузуудан мамлекеттик бюджетке 253 миллион сомдун тегерегинде зыян келтирилгенин маалымдаган.
Ушел паспорттарды сатып алуу боюнча, мамлекеттик сатып алуулар боюнча одоно түрдө мыйзам бузулганга байланыштуу башкы прокуратура тарабынан 26 февраль 2019 жылы бул боюнча кылмыш иши козголуп, тергөө үчүн тергөө органдарына берилген. Тендер мыйзамсыз өткөндүгүнө байланыштуу мамлекетке болжол менен 253 377 000 сомдук зыян келтирилди деген айтылып атат. Бул боюнча дагы азыр кошумча тергөө аракеттерин жыйынтыгында так суммасын аныктайбыз. Тендерди бул негизи ГРС өткөрүлгөн, ошон тендерный комиссиясы бар. Ошонун кызмат адамдарына карата бир юридикалык баа берилет. Жетекчилери камакка алынгандан кийин мамлекеттик каттоо кызматы тендердин жыйынтыгын жокко чыгарды. Сынактын жеңүүчүсү деп табылган литвалык Гарсу Пасаулис ишканасы менен келишим түзө электигин кабарлашты. Андыктан бланктарды даярдоо иштери башталбаптыр. Ага ылайык мамлекеттик бюджеттен литвалык ишканага эч кандай акы төлөнгөн эмес. Демек өлкө финансылык зыянга учураган жок. Мекеме мыйзам чегинде иш алып барган деген билдирүү таратылды. Үч жооптуу жетекчинин камакка алынышынын мыйзамдуулугун айрым депутаттар дагы көтөрүп чыгышты. Ыңгайсызорду берип көрөйүн. 2 күн мурун ГРСтин мамлекет каттоо кызматынын 2 жетекчисин орун басары анан ГП инфокомдун жетекчиси камакка алынды. Канчалык деңгээлде ушуну мыйзамдуу деп эсептейсиз? Тергөөчү самостоятельный лицо. Эгерде адамды 2 суткага кармайм десе анын укугу. 253 000 сом мамлекетке зыян келди. Зыян келген аныкталганбы? Демал иштин козголгон фабуласы боюнча, кылмыш иштин боюнча. Ал жерде жеңилди, арзанды көрсөтпөй, көбүн көрсөткөн 253 000 зыян келип атат. Ошол паспорттордун бланктарын 150 сомдон кымбат көрсөтүп калды деп ошондой факты менен козголуп атат. В отношении конкретно бир лицонун үстүнө эмес, по факту түшүп атат РППга катталып, кызматтык кылмыш катары. Факты жок, бюджеттен бир да сом кеткен жок. Тергөөнүн жыйынтыгы менен эми тергөө бир чечимге келет. Азыр тергөөгө өзүңүз билесиз, мен азыр башкы прокурор катары туура же туура эмес деп айтсам, тергөөчү мен айткан сөзүмү байрак катары көтөрүп алып, андан чечим кабыл алышым керек экен деп мен багыт көрсөтүп коюшум мүмкүн. Ошон үчүн тергөөнүн жыйынтыгы менен карап чыгабыз. Акырбек Асылбекович, алар күнөөсү үчүн эмес, мүдөөсү үчүн камакта отурбайбы? Ошол үчүн айыпталат атпайбы? Мүдөөсү болду мындай. Алсам бы деген ой болду. Анан эми силер азыр көчөдөгү сулууларга суктанууга акым бар дегендер, эркектер көз кыздарга көз кысып койсолор, баардыгын оюн жамаркада камай берсеңер эркек калбай калат го анда. Бул ой үчүн камалып атпайбы? Мен муну тамаша деп айттым. Мен сизди түшүнгөн жокмун, көзүн кыскан деп. Тергөөчүн айтып атам эскеч. Экинчи кармагын укугу бар тергөөчү. Кыргызстандыктардын биометрикалык чет элдик паспортун даярдоо боюнча чыр социалдык түйүндөрдө кызуу талкуулар да жаратты. Арым интернет колдонуучулары кармалган жетекчилерге жан тартса, көпчүлүгү аларды сындап жатышат. Айыпталуучуларды колдогондордун арасында тендер чыры чыгып жаткан так ошол мамлекеттик каттоо кызматынын жетекчиси Алина Шаикова да бар. Ал пикирин кашык иретинде билдирген. Бардык айыл өкмөтүнө, бардык мамлекеттик орган, мамлекеттик компанияларга кеңеш айткым келет. Товардын сапатына, аны алып келген компаниянын тажрыйбасына карабагыла, эң арзанын алгыла. Бардыгы талкаланып бүлүнсө да, өзүңөр эркиндикте болосуңар. Соңку учурда мамлекеттик сатып алууларда тең салмактуулук жоголуп баратат. Бул тармакка реформа керек. Аны менен кошо текшерүү тармагындагы көзөмөлдөө зарыл. Тендер жүргүзүлүп жаткан маалда эң башкы талап бул баанын айырмачылыгында. Ал эми сапат кызмат көрсөтүп жаткан компаниянын аты экинчи орунга коюлат. Каалайбызбы, каалабайбызбы мыйзамда ушундай көрсөтүлгөн. Айыпталып камакка алгандарды колдогон айрым айтиадистер каттоо кызматынын жетекчилерин кармоо мыйзамсыз болгонун айтышууда. Алардын пикиринде эми өлкөдө санариптештирүү иштери токтоп калышы мүмкүн. Анткени коррупцияга шектелип абакта отурган үч аткаминер бул жаатта мыкты адистер дешет. Буга жооп кайтарган УКМК кылмыштын айрым жагдайларын ачыктап, паспорт чырын саясий нукка буруу аракети болуп жатканын билдирди. Мамлекеттик каттоо кызматынын айрым жетекчилеринин башчылары тендерде жеңүүчү деп табылган чет элдик компаниянын өкүлдөрү менен байланышта болуп, алардын эсебинен чет өлкөгө чыгып турушкандыгы аныкталды. Алсак 2016 жылдын жазында алардын бири атайын чет элдик компаниянын өкүлү менен таанышып, бул компаниянын Кыргыз Республикасында долбоорун ишке ашыруудагы айрым техникалык маселелерин талкуулаган. Ошондой эле 2016 жылдын май айында ал утуучу компаниянын өкүлү менен Лондонго жеке маалыматтарды коргоо системасы боюнча жыйынына расмий иш сапары менен келгенде
экинчи жолу жолуккан. Андан кийин 2016 жылдын 13 июнунда ал мамлекеттик каттоо кызматынын жетекчиси менен чет элдик компаниянын өкүлү тарабынан уюштурулган Алматы шаарындагы Мюнхен ресторанындагы жолугушууда болжол менен мамлекеттик каттоо кызматынын жооптуу кызматкерлерине сыйакы төлөп берүү маселеси дагы талкууланган. Белгилей кетсек, сурактын жүрүшүндө бул мамлекеттик каттоо кызматынын жооптуу кызматкери утуучу компаниялар менен эч кандай тааныштыгы жок тууралуу айтып, бул фактыны такыр таанып жаткан. Эгерде келишимге кол коюлганда жаңы үлгүдөгү биометрикалык паспорттун баасы Кыргыз Республикасынын жарандары үчүн 585 сомду түзүп, конкурстан четтетилген компаниянын сунушунан 165 сомго кымбатыраак болмок. Кыргызстандыктардын биометрикалык чет элдик паспортун даярдоо боюнча сынак өткөн жылдын октябрь айында жарыяланган. Ага Германия, Литва, Франция жана Казакстандын ишканалары бардыгы болуп 5 компания катышкан. Эң кымбат кызматты Казакстандын улуттук банкынын банкноттук фабрикасы сунуштаган. Ал 1 миллиард 257 миллион сомду түзөт. Андан кийинки орунда Франциялык Demia France компаниясы турат. Ишкана көрсөткөн каражат 948 миллион 713 мың 750 сом. Литвалык Garsu Pasaulis компаниясы 940 миллион 150 мың сом сунуштаган. Veridos аттуу немис компаниясы 936 миллион 347 мың 750 сомго долбоорду ишке ашыруу ниетин билдирген. Биометрикалык жалпы жарандык паспортту жасоодо эң төмөн бааны дагы бир германиялык компания сунуштаган. Ал көрсөткөн баа 686 миллион 772 мың 250 сомду түзөт. Тендерде 940 миллион 150 миң сом сунуштаган литвалык Garsu Pasaulis компаниясы утуп чыккан. Бирок эң төмөн бааны германиялык компания сунуштап, алар көрсөткөн сумма 687 миллион сомго жакын каражатты түзгөн. Бул ишкананын тандалбай калышын тендер башында турган мамлекеттик каттоо кызматы, компаниянын тажрыйбасы аз деп түшүндүрүшкөн. Эл өкүлдөрү паспорт чуусуна байланыштуу жагдай тыкыр иликтениши керек дешет. Эң төмөнкү баа койгон фирманын дагы карап көргөндө, аларда ушу тажрыйбасы бар эле фирма болуп чыккан экен, анан ошону адилеттүү карап чечкиле деп биз бул комитетте да карабыз ошол маселени. Мен ойлойм, ушул анткени ал элдин моюнуна түшөт да ошон жакча кымбат болчу. А бул бекин тараптан болот. Эми ошол жерде ар кандай адамдар аркылуу булар өздөрүн алып алды деген маалымат чыкканда тергөө иштери баарын ачыкка чыгарыш керек да. Анткени бул эл ал мамлекеттин акчасы эмес, бирок элдин акчасы. Эл ошо паспорт алганда элге паспорт кымбат болуп калышы мүмкүн. Мамлекеттик каттоо кызматынын жетекчилери коррупция беренеси менен камакка алынган маалда Кыргызстандын паспортуна байланыштуу дагы бир чуулуу жагдай чыкты. 17 апрель күнү Украинанын коопсуздук кызматынын башчысы террордук чабуул уюштурууга шектелип кармалгандардын экөөнүн жанынан Кыргызстандын паспорту табылганын билдирди. Маалыматка ылайык, Кыргызстандын документи табылган Камарчиев жана Дзортов Орусиянын жарандары. Бирок Украинанын аймагындагы террордук аракеттерин жашырыш үчүн шектүүлөр башка өлкөнүн паспорту менен жүрүшкөнү аныкталган. Кыргызстандын паспорту менен алар Ломако жана Кирик деген фамилияларды алып жүрүшкөн. Ушундай сыяктуу окуя 2016 жылы да катталган. Анда Стамбул шаарынын аэропортунан уйгур улутундагы 98 кытайлык жаран Кыргызстандын жасалма паспорту менен Сауд Арабияга умрага жөнөп жатканда кармалган. Териштире келгенде 98 паспорттун чыныгы ээлери Ош облусунун тургундары экени аныкталган. Кыргызстандын укук коргоо органдары бул иште аягына чейин чыгара албай, коомчулуктун катуу сын пикирине калышкан. Кайыр Жайлобекова, Алтынбек Каныбек уулу, НТС Жумалык. Бир миллиард евролук келишим. Кыргызстан менен Германия ишкерлеринин ортосунда ири суммадагы долбоорлорду жүзөгө ашыруу боюнча макулдашуу болду. Бул жумада президент Сооронбай Жээнбеков Германияга расмий сапары менен барып, бир катар эки тараптуу жолугушууларды өткөрүп, бизнес-форумга катышып, ал жактагы мекендештерибизге жолугуп, айтор визит жыш графикте өттү. Өлкө башчысынын бул жолку сапарын эксперттер жемиштүү болду деп баалашууда. Анткени Кыргызстан германиялык инвесторлордун кызыгуусун жараткан долбоорлорду сунуштап, өзүн жакшы жагынан көрсөтө алды. Расмий сапарын соңунда президент Сооронбай Жээнбеков менен Германиянын канцлери Ангела Меркель Берлинде жолугушуп, анын жыйынтыгында лидерлер билдирүү жасап, Кыргызстандын жетекчиси кыргыз тилинде сүйлөдү. Кыргызстан менен Германиянын ортосунда кызматташтыктын келечектүү багыттарына соода экономикалык тармагы, гидроэнергетика, жашыл экономиканы өнүктүрүү, өнөр жай, айыл чарба жана туризм кирет. Кыргызстан үчүн германиялык инвестициялар тартуу, чакан жана орто ишкерликти түзүү жана айыл чарбада кызматташуу актуалдуу болуп эсептелет. Кыргыз Республикасы бүгүн коомдук саясий жана социалдык экономикалык жактан активдүү түрдө жаңылануу жолунда баратат.
Биздин негизги максат экономикасы өнүккөн парламенттик демократиялык укуктук мамлекетти түзүү болуп саналат. Жалпысынан биз кыргыз-герман карым-катнаштарынын өнүгүү деңгээлинде канааттанууңузду билдиребиз. Германия Федеративдүү Республикасы менен соода-экономикалык байланыштарды кеңейтүүгө басым жасоо менен азыркы темпти улантуу маанилүү деп эсептейбиз. Кыргыз-герман парламентаралык кызматташууну активдештирүү биз үчүн өтө маанилүү. Маданий гуманитарлык жаатта, билим берүү жана илим тармагында мындан ары да тыгыз кызматташабыз деген үмүттөбүз. Бул багыт Кыргызстандын келечеги үчүн жакшы инвестиция болот деп ишенебиз. Кыргызстан тандап алган өнүгүү жолу жөнүндө Германия жана Евробиримдик жакшы билет. Биз бул тандоону урматтайбыз. Элдин бакуатчылыгы өнүккөнү маанилүү жана биз бул жагынан сиздерге жардам бергенге даярбыз. Азыр сиздердин экономикалык көрсөткүчүңүздөр жаман эмес. Дүйнөлүк тенденцияны эске алганда 5% өсүш жакшы көрүнүш. Мен сиздердин агрардык сектордагы кооперативдерди өнүктүрүүнү колдоо боюнча өтүнүчүңүздөр тууралуу маалыматым бар. Биз бул чөйрөдө кызматташа алабыз. Фитосанитария, азык-түлүк коопсуздугун жана айыл чарба азык-түлүк төрүнүн сапатын камсыз кылуу жана жашыл технологиялар багыты боюнча консультацияларды берүүгө даярбыз. Германия Кыргызстанда ооруканаларды салууга өзүнчө 21 миллион евро гранттык жардам бөлмө болду. Президенттин визитинин алкагында буга байланыштуу дагы эки тараптуу документке кол коюлду. Ал макулдашууга ылайык 13 миллион еврога Ош шаарында оорукана, 6 миллион еврога Таласта оорукана курулат. Ошондой эле кошумча 2 миллион евро Бишкекте курулуп жаткан перинаталдык бейтапканага каралды. Германияда жетишилген келишимдери тууралуу кеңири маалымат алуу үчүн кесиптешим Алтынбек Бедилов инвестицияларды илгерилетүү жана коргоо агенттигинин директору Шумкар Адилбек уулун кепке тартты. Президент Германияга расмий иш сапарынын жыйынтыгында 1 миллиард еврога кол коюлду. Бул кайсы тармактар боюнча жана мунун жемишин эл качан көрө баштайт? Сиз негизинен туура айтып атасыз. Сумма келишимдердин, меморандумдардын, контракттардын суммасы 1 миллиард евродон ашты. Ал эми тармактарын айта кетсек, кайсыл тармактарга? Бул ушул энергетика тармагына чоң кызыгуу бар. Иштешүүгө даяр экенин билдирип атышат. Тыштандыларды кайра иштетүү боюнча завод куруу, айыл чарба багытында өзүңүздөр билесиздер, бизде көптөгөн чоң көлөмдөгү ушул жыгач алынып келинет. Ушул жыгачты импорттун көлөмүн азайтуу максатында, жыгачты өз үстө өндүрүү максатында бат өскөн Павловня деген бак даракты чоң көлөмдө миңдеген гектарларга тигүү максатында ушундай келишимдерге кол коюлду. Айрыкча мына Европа өлкөлөрүндө Кыргызстан тууралуу туризм багытында аябай жакшы билишет экен. Ошону кайра кеңири иштетүүгө ушундай келишимдер коюлду. Анан дагы бир контрактка кол коюлду. Бул ушул биздин жаңгакты Германияга экспорттоо боюнча тазаланган жаңгакты. Андан сырткары ушул билим берүү тармагында келишимдерге кол коюлду. Медициналык тармагында, саламат сактоо тармагында дагы ушундай келишимдерге кол коюлду. Мунун эми ишке ашуусу биздин пландар боюнча жакынкы убакта башталып, мына жакынкы убакта немис ишкерлери келип, жумушчу топторун түзүп, ошол ишке аша турган проектилердин жанагындай иш кагаздарын даярдап, финансылык моделин даярдап, практикалык түрдө ишке ашууга жумушту баштайбыз да. Бул 1 миллиард евролук келишимдердин аткарылышын ким көзөмөлдөйт жана сумманын ири бөлүгү кайсы тармакка каралып жатат? Сумманын көп бөлүгү бул энергетика тармагына каралган, 900 миллионго жакын евросу, тарабы 850 миллион. Мунун эми негизинен биздин агенттик менен 5 меморандумга кол коюлду. Биздин агенттик ушул өлкөгө кирген инвесторлордун мындай кирүү чекти деп коебуз, же бирдиктүү эшик катары, бирдиктүү терезе катары биз менен жумушту алып барат. Анан биз андан ары профилдүү ведомстволор менен, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү менен тыгыз иш болуп, жана мен айткандай жумушчу топтор түзүлүп, ошол бул проекттерге ишке ашырууда дагы өз үстүн мониторингибиз жүргүзүп турабыз. Аз айтсаңыз, айрымдар ушундай маанилүү документке кол коюлганына көп деле ишенбей турушат. Негизи эле буга чейин Кыргызстан ушул башка өлкөлөр менен ушундай ири суммага келишим түзгөнбү? Албетте, буга чейин чоң келишимдер болуп келген.
жана бул ирет мына акыркы эле мисал Россия Федерациясынын башчысы келгенде 6 миллиард контракттар коюлду, анын ичинен 2 миллиарддан ашуун биздин агенттик кол коюлду. Мына мүмкүнчүлүктөн да пайдаланып айта кетейин, ошол коюлган келишимдин негизине бүгүн мына ошол Русэлпром менен чогуу консорциумга кирген Нордгидронун башчысы бүгүн келди, сүйлөшүүлөр башталды. Мына бүгүн профилдүү ведомстволор менен сүйлөшүүлөр болот. Демек иш жүрүп атат. Мына бул жалпы элге түшүндүрө кетишибиз керек, бул бир күндүк, бир айлык жумуш эмес. Муну деген азыр атайы өлкөдө түзүлгөн мыйзамдык базабыз бар. Ошолорду сактоо менен конкурс өтүрө турган жерлерин конкурс өткөрүп, ошолор сактоо менен ишке ашырыштагы бир топ убакытты талап кылат. Бирок эң негизгиси жана мен айтып кеткен фазалар, бул кызыгуу орус тараптардын ишкерлер тарабынан жана чечим бар. Эми ошону ишке ашыруу этабы калды, алдын үстүндө биз иштеп жатабыз. Күмөн саналарды эми албетте түшүнсө болот. Биздин баягы буга чейин тилекке каршы кээ бир проектилерде аягына чыкпай калган. Эми бул бизнес чөйрөсүндө мисалы сөзсүз түрдө акча болгондуктан кийин ар кандай учурлар бар. Кээ бирөө кепилдик санашат, кээ бирөө ар кандай тобокелчиликтер болуп калат. Акча жагынан, финансы жактан болгондуктан кийин ар кандай тобокелчиликтер бар. Техникалык тобокелчиликтер, саясий тобокелчиликтер. Бизде тилекке каршы ушу көп учурларда ушул саясий тобокелчиликтерге кабылып калган учурлар болгон. Кээ бир учурларда организациялык ушундай бир маселелер, кээ бир учурларда ушул мыйзамды ишке ашыруу боюнча маселелердин негизинен ушундай ишке ашпай калган проектилер бар. Балким ошонун баары буга чейин ушул мисалдар чогулуп келип, жөнөкөй элди бизнес чөйрөсүндө мындай айтканда маалыматтык фон түзүлүп калган да, негативдүү маалыматтык фон. Мындай эми ишке ашпай калган, ишке ашпайт болуш керек деп маалыматтык фон бар, аны биз түшүнүп турабыз. Бул маалыматтык фонду баягы кыскартыш үчүн же жоготуш үчүн бир гана курал бул ишке ашырыш керек, так жана туура ишке ашырыш керек. Анын үстүндө биз иштеп жатабыз. Проекттер жок эмес, ишке ашкан проекттер бар. Бул боюнча дагы биз азыр мына ачылыш аземдери болот, вице премьерлер барып көрсөтүлүп катышып келет. Ошондон ары анан маалыматтарды байма бай берип турабыз да. Рахмат. Эми жалпы эле инвестициялык абал тууралуу сүйлөшсөк, мына 2 ай мурда экономика министрлиги тараткан маалыматта Кыргызстанга түз инвестиция тартуу 32% кыскарганы айтылат да. Мунун себеби эмнеде? Мен бул жерден да мына жакшы суроо бердиңиз да, мен мындай айта кетейин. Тилекке каршы бул маалымат 9 айдын жыйынтыгы боюнча берилген маалымат болчу да. А мен ачык эле айтайын, Кыргызстанды биз изилдеп талдайбыз да. Инвестициялардын келип түшүшүн, кайсы өлкөдөн, кайсы компаниялар, орто эсеп менен канча түшөт, ар бир компания канча салат. Кыргызстанда мындай жагдай да, периодикалык акчанын түшүшүн, периодикасы бар да, мындай убактысы бар, мындай жөнөкөй эме айтканда. Кыргызстанда дайыма ушундай кыш мезгилдеринде бир аз басаңдайт, жаз мезгилдеринде, жайым мезгилдеринде көтөрүлөт акчанын түшүү темпи. Күзүндө дагы бир аз басаңдап, кеч күздө жогорулап, жылдын аягы менен жылдын аягы кайра жогорулайт да. Ошондо 9 айдын жыйынтыгы боюнча туура 35, мен адашпасам 35% салыштырмалуу, былтыркы жылкы салыштырмалуу төмөндөп кеткен болчу. Ал эми мына жылдын жыйынтыгы боюнча азыр мына дагы такталып атат. Ал төмөндө болгону 7% эле түздү да, 7.16% жылдын жыйынтыгы боюнча. Эми дагы расмий толук маалыматтар боюнча биз ойлоп турабыз, бул суммада өзгөрүп, жогу өсүш жагынан өзгөрүп калышы мүмкүн. Демек баягы 9 айдын жыйынтыгын алып алып эле бир мындай тыянак чыгарып, жыйынтык чыгарып эле жана мындай терс фонду күчөткөндө эле туура эмес деп ойлойм. Аны талдаш керек, изилдеш керек. Инвестицияны тартып келүүдө маалыматтык фон абдан чоң рол ойнойт да. Ошондуктан биздин дагы баягы айрыкча соц тармактарда ошону баягы кырып баягы жайылтардын астында, таратуунун астында изилдесек, башка өлкөлөрдө болуп аткан жагдайды көрсөк, глобалдык мисалы регионалдык деңгээлде Орто Азияда эмне болуп атат, КМШ өлкөлөрүндө глобалдык деңгээлде карап чыксак, анан бир эме кылсак. Ал эми инвестициялык климат боюнча биздин өлкөдө түзүлгөн инвестициялык климат салыштырмалуу башка өлкөлөргө караганда кээ бир жерлер менен артыкчылыктары абдан жогору десек аны жаңылышпайбыз. Бул айрыкча ушул салык жагында, электроэнергиянын баасы жагында. Ооба, терс жактарда жок эмес, терс жактар бар.
Анын үстүндө бүгүнкүндө өкмөт иштеп атат, жогорку кеңештерден берип атат. Себеби дегенде бул ошо мыйзамдарды кээжелерин оңдош керек, өзгөртүш керек. Мен ойлоп атам, бүгүнкүндө мына өкмөттүн 5 жылдык планын кабыл алган, 1 жылдык планын кабыл алган өкмөттүн дагы айтканда так жана белгилүү максаттар бар. Ошого жараша ушул инициал климатты жанагы терс болгон жерлерин, басаң жерлерин жакшыртууга дагы көп жумуш жумшалат да. Маегиңизге чоң рахмат. Сизден дагы көп-көп жакшы жаңылыктарды күтөбүз. Эскерте кетсем, студияда инвестицияларды илгерилетүү жана коргоо боюнча агенттиктин директору Шумкар Адилбек уулу болду. Саламатта туруңуздар. Кыргызстанда мамлекеттик органдарга элдин ишеними барган сайын төмөндөп жатат. Муну көз карансыз же эл аралык уюмдар айтып жаткан жок. Бул улуттук статистика комитет тарабынан жарыяланган расмий маалымат. Анда өкмөт баштаган бардык мекемелерге элдин ишеним индекси ылдыйлагандыгын көрүүгө болот. Сурамжылоого катышкан жарандарга мамлекеттик органдардын ишмердүүлүгү, коррупция деңгээли боюнча суроолор узатылып, алардын койгон баасы эсептелген. Жыйынтыгында өкмөткө ишеним индекси мурдагы жылга салыштырмалуу 5.5 балга азайгандыгы байкалат. Эң эле коррупциялашкан орган деп бажы кызматын аташкан. Ал эми башкы прокуратуранын маалыматына караганда жемкорлук боюнча ички иштер министрлиги биринчи орунда турат. 2018 жыл 2-нчи жарым жылдык алтын ишеним индекси. Сурамжылоого катышкандарга 38 мамлекеттик мекеменин тизмеси сунушталып, кайсынысына ишеним жок деген суроо узатылган. Терс пикирин билдирген биринчи 5 сапка бажы кызматы, жазаларды аткаруу кызматы, ички иштер министрлиги, финансы полициясы, саламаттыкты сактоо министрлиги кирген. Бажы кызматы араң 7 балл алган. Ал эми жаза аткаруу кызматы 10 упай, ички иштер министрлиги 13 баллга ээ болгон. Экономикалык кылмыш толука каршы күрөшү кызматы менен саламаттыкты сактоо министрлиги 15 упайга араң жеткен. Ал эми жарандар ишеним арткан мамлекеттик мекемелердин тизмесинен биринчи орунду жергиликтүү администрация алганы менен 100% колдоого ээ болгон эмес. Жергиликтүү бийлик органдары 45 балл гана топтогон. Андан кийинки орунда спорт агенттиги турат. Бул мекеме 45 жетпеген упай алган. Байланыш комитети, өзгөчө кырдаалдар министрлиги, маалымат министрлиги 39-40 балл араң чогулткан. Мамлекеттик органдардагы коррупциянын деңгээли боюнча жарандардын пикири. Буга байланыштуу сурамжылоого дагы 38 мамлекеттик органдын тизмеси сунушталган. Анда дагы биринчи 5 сапка бажы кызматы, жазаларды аткаруу кызматы, саламаттыкты сактоо министрлиги, ички иштер министрлиги жана транспорт министрлиги кирген. Сурамжылоого катышкандардын бирөө да аталган мамлекеттик мекемелерде жемкорлук жок дегенге ишенбей, өтө терс пикирлерин билдиришкен. Бул мамлекеттик органдар бир упай алмак түгүл, жарандардын катуу нааразычылыгын жараткан. Алсак бажы кызматы -13, жазаларды аткаруу кызматы -9, саламаттыкты сактоо министрлиги менен ички иштер министрлиги -8, транспорт министрлиги -0.5 балга ээ болушкан. Ал эми жарандар коррупция көп жок деп эсептеген мекемелердин тизмесине жергиликтүү администрациялар, спорт агенттиги, байланыш комитети, өзгөчө кырдаалдар министрлиги кирген. Бирок бир дагы мамлекеттик мекеме жемкорлошкон эмес деп табылган. Негизи эле мамлекеттик органдардын ичинен кайсынысы аябай коррупциялашкан деп эсептегенибиздин өзү туура эмес болсо керек. Же жемкорлошконун аныктап билгенден кийин эмнеге түп тамырынан жойбойбуз? Мындай маалыматтар жыл сайын айтылып, мамлекеттик органдар паракорчулукка белчесинен баткандыгын көзгө сайып көрсөткөнүбүз менен иш ордунан жылганын эл азырынча сезбей жаткандай. Жарандар кайсы гана мекемеге барбасын жумушун бүтүрө албай кыйынчылыктарга тушкандыгын айтышат. Таможня, налоговая, все госорганы. И коррупциялашкан мамлекеттик кызматтар кайсылар сынын? Соттор. Соттор иштейт. Мен коррупция болду. Ну, все говорят, таможня. ГРС. Потом генпрокуратура дейт. Соттор. Соттор. Таможня. Министерство здравоохранения. И все вузы. Самые коррупционные органы какие? Знаете, пальцев, наверное, не хватит. Ошондой эле улуттук статистика комитети элдин жашоо шартына байланыштуу анализин жыйынтыгында жарыялады. Кыргызстан халкынын 1/4 жакырчылыкта күн көрүп жатышат. Адамдын бир айлык кирешеси 2700 сомго жетпесе, ал жардылардын катарына кирет. Ал эми 1,5 000 сомдон ашпаса өтө кедей деп эсептелинет. Ошондой эле 500 000 киши жакырчылыктын чегинде турат. Мунун башкы себеби жумушсуздук деп айтып келишет.
Статистикалық маалымат бойынша өлкөдө 175 000 адам ишсиз. Мамлекеттик статистика боюнча бир киши айына 2674 сомго жетпеген каражат менен күн көрсө, жардылардын катарына кирет. Бул жарандар бир жылда 32093 сомго ротушат. Ал эми айына 1455 сомго чейинки каражат менен жан бакса, өтө жакыр жашаган болуп эсептелет. Булардын жыл ичиндеги керектеген акчасы 17471 сомдон ашпайт. Жакырчылыкта жашаган кыргызстандыктардын 72% айыл жергесинде турушат. Басымдуу бөлүгү Нарын областына туура келет. Мындан сырткары 8,8% башкача айтканда 550 000 адам жакырчылыктын чегинде экендиги айтылган. Эфирде апта жыйынтыгын чыгарган жумалык берүүсү болду. Саламатта болуңуздар.